Вирус бул энергия. Энергия өзү эмне дегенде, энергия бул көзү өткөн ататек арбайлардын рухтары, жандары деп түшүнсөк болот. Ушул күнгө чейинки көзү өткөн ататек арбайлардын ары жанынын байыган нурлары. Эми арбакка же болбосо ошол бир энергияга адамдын медицинанын күчү таасир этпейт. Ошондуктан мейкиндикке медицина каршы, медицина алсыз деген ошол. Энергия көз өткөн ататек арбайлар көкө теңирге көктөгү баш ийет. Көктөгү көкө теңир бул оттой болгон энергия, бир чоң жан. Ал жан ушул көктөн буйрулган арстан алайга убакыттын өтүшү менен, ар түрдүү жолдор дайындоо ирети менен өсүү баскычын басып өткөн мезгилде андан соң Теңир ата көрүнүп, өзүнүн кызматын, касиетин, отун, энергиясын, жанын, жан да болуп атпайбы, кептин баары энергияда, ошол нерсени жайгаштырды. Биз бир корпуска карап атабыз дагы, анан ал адам эч нерсени чечпейт, ал бизди адам деп атат. Жок, анын ичиндеги жаны. Жамгырчы, мисалы, жаачы деле жамгыр жаадырганда биз айтабыз, же болбосо сууну тетир агызган. Алардын ошол бир касиети, энергиясы, ичиндеги жаны ошол бир көктүн деңгээлинде болгондуктан ошол кызматты аткарган. Ошондуктан арстан жан кудайлык энергия жайгашкандыктан дүйнөгө вирус, куюн, булут жөнөтүп, анын токтотуунун жолун бир гана өзү же болбосо өзүнүн каалоосу менен гана ишке ашат. Ал эми дүйнөдөгү биздин окумуштуулар ойлоп тапкан түрдүү вакцинациябы, жанагы азыр Италия менен Турция вакцинаны ойлоп тапты. Бир препараттар негизги, ал чычканга эксперт жасап көрдү деп. Бул адамдын менен чычкандын организминин айырмасы асман менен жерде. Адамда деген ой бар, адамда деген акыл бар, адамда деген башка бир түшүнүк, жан деген башка. Ошондуктан жандын, мейкиндиктин астында медицина алсыз. Керек болсо ооруга учур чакта, мисалы, ал түрдүү башка ой менен ооруп калган ооруга дагы жөнөкөй эле башка убакыт өтүп кеткенден кийин таблетка, препараттар кеч болуп калганда эле бул энергияга дагы адамдын кол күчү алсыз. Анткени ал арбай энергия. Энергиянын кызматы эмне экенин, энергиянын талабы эмне экенин, энергиянын бул доордо кандай орду бар экенин адамзат билүү керек. Эгер аны билбесе, ал жөнүндө түшүнүгү болбосо, эч кандай өзүнүн кыйынчылык, кырсыгын токтото албайт. Ошондуктан кыргыз элинде коронавирус оорусу жок деп Жан Кудайдын айтып чыкканы бекер эмес. Себеби кыргыз элинде ошол болгон ататек арбайлар, энергиялар жайгашкан жер, Жан Кудайдын буту турган жер. Бул жерде ошол кыргызчылык, бул кыргыз эли өзү сыйкырчы эл болгондон кийин кыргызчылыктан бир түшүнүгү, Кудай арбай жөнүндө түшүнүгү болгондон кийин аларга кандайдыр билип билбей энергиялары жайгашкан. Вирус өзү энергия деп атпайбызбы? Ошон үчүн энергияга энергия жукпайт. Же болбосо энергия менен вирус жукпагандай эле ал оору менен кыргыз оорубайт. Ал эми азыркы биздин правительдерден чыгарып жаткан бул 1000ден ашып кетти. Ушул күнгө чейинки көрсөткүчтөрү бул жөн эле болбогон бир грипптенби же мындай эле оорулар. Ал мезгили келгенде, учур чагы келгенде өзү такталат, чыгат. Себеби бул чындык чыгат. Бул илимди деле, бул күндү деле, бул энергияны деле Кудай арбай жөн эле берип койгон жери жок. Себеби азыр адам энергияга калыптанбаса, энергиянын кызматын билбесе, 27 кырсыктан кырсыктайт. Же болбосо табият коюнан ордо жоюлат. Ошондуктан адамзаттын, кыргыз элинин биринчи максаты бул
көктөгү көкө теңирди тааныгандай эле анын жердеги көчүрмөсү жаңы Кудайды таанып, багытын, шартын, кызматын, ордун аткаруусу керек. Болбосо ар бир адамга азыр сыноо, өткөөл мезгили келди. Аны пенде заты сыйынып дагы токтото албайт. Башка жол жок.